кыздар боорукер болот деген ал болбогон эле сөз. Кыздардан ташпор нерсе жок. Менен мисалы меникичи ушунда та экөөбүз бар эле деп бирөө мына мисалы чалган жок. Баягы үйүндөгүлөр алып келип таштаганда эле мындай катардагы эле адамдай катары кабыл алганбыз. 30га чукул китептин автору, котормочу акын Кубанычбек Басылбеков агайга келдик. Тагдырга эмне жазылса аны көтөрбөскө арга барбы дегендей, биз азыр Кубанычбек агай менен маектешебиз. Өкүнүчтүүсү, Кубанычбек агай учурда карылар үйүндө күн өткөрүүдө. Саламатсызбы агай? Бизди күтүп калдыңыз го. Кандайсыз? Жакшы келдиңерби өзүңөр? Жакшы. Денсаулыктар жакшыбы? Жакшысызбы? Жакшы. Силерди келет деп күтүп. Жүрүңүз агай, бул жака. Басалы. Агай, көптөн бери баягы ден соолугуңуз бир аз жабыркап, оору менен алпурушуп келдиңиз. Азыр кандай абалыңыз, жакшыбы, жакшы болуп калдыңызбы? Азыр ушу 2 жыл болду, могу башымдын ичи зыңылдап, жанагы башымда оор немен өзүм өтүп атып, чарчатпай турмун да. Анан которуп, дагы муну котором деп атам, жыгылып калыптырмын. Анан мени инсульттешип, эметип, баары парым эметип атып, чындыгында. Мен ойлойм, мен инсульт эмес эле ушул мээмди чарчатып алдым да. Жазып аткан киши болбойт экен. Мен жөн эле жата берейин десең, ар түрлүү ойлор келип, ошолорду бышырып, ошолорду эметип, анан бияктан да жазып атам. Бияктан жазып атып, көп нерселерди жараттым. Мисалы жанагы туюктар, тигуларды отпаймынбы? Тигинден мындай омонимдер сөздүгү жөнүндө айттым. Аны окумуштуулар жазыш керек эле. Лингвисттер, филологиянын эмелери окумуштуу кишилер жазыш керек эле. Мен билимим жок туруп, менде билимим жок чындыгында. 10-чу эле орто билим менен эле ошондогу алып эметип калган, баягы такыр билими жок жүрбөйүн деп. Агай, анан сиз буга чейин 10 жыл аралыкта маданият үйүндө эмгектенип келипсиз. Ал жакта эмне иш кылат элеңиз? Бизге да кызык болот. Мен ар кайсы жумуштарда иштедим. 73-жылы маданият үйүнө кызматкер кылып алышты, баягы музыкант кылып, музыка эмесибиз жок. Анан аякта иштеп жүрүп, көп жумуштарды аткардым. Автоклуб деп коет экен, машина, астыңда машина. Чоң тетиги алыскы кышына жайына карабай чабандарга китеп жеткизип, аларга кино дагы койчумун. Киномеханик болуп, китеп таратып, эме кылып, концерт коюп, өзүм аккордеон тартам, коңу сезем. Анан ошентип ушундай кызматтарды аткарып, анан кийин 1-2 жыл иштегенден кийин, анан кийин чоң ролдорго киргизишип, анан кийин неме жылы 78-жылы неме деген чоң драма койдук. Ага чейин да коюп жүрдүк. Эне улуун чакырат деген чоң драма, бир көшөгө бир сүрөттүү эмени коюп, эне улуун чакырат деген аябай оор экен, ыйлабаган элдин баарын ыйлатып, тагдыры ушундай эметкен кишилер бар экен. Энеси таштап кеткен бала жөнүндө экен да. Өзүбүздүн жердеш акын котормочу, драматург Жалил Садыковдун Чакмак таштын сыныгы деген 2 көшөгө 6 сүрөттүү чоң драманы аткарып, ошондо мен башкы каарманын аткардым. Бердеш Мерген Темир уста. Ошонун ролун аткарып, анан кийин эме кароодо 78-жылы 3-чү орун ээледик. Фрунзенин артисттери 1-чи болуп эмеди, алайлыктар 2-чи орун ээледи. Биз 3-чү орун ээлеп, элдик театр деген наамга ээ болдук. Агай, анда мен дагы сиздин жазган китептериңизге, котормолоруңузга, ырларыңызга абдан кызыгып жатам. Жүрүңүз анда сиздин бөлмөгө барып, чогуу көрүп, айтып бериңиз бизге да. Биз азыр Кубанычбек агай менен жолуктук.
жолугуп сүйлөшүп, анан тамактануу маалы болуп калыптыр. Агай азыр тамактанып жаткан учуру. Анан кененирээк китептерге өтөбүз, кененирээк маектешебиз. Тамагыңыз таттуу болсун, агай. Рахмат. Бул агай анан мага кызык болуп жатат. Бул жактын шарттары сизге жагып атабы? Кандай болуп атат? Келгенимде абдан кубанычтымын. Мындай жылуу жумшакта дегендей кар жай электе, суук болуп электе бияка жайгашып алдым. Болбосо кайкап атат элем, кимден үйүнө баратат элем. Жакшы жигит келип баягы шарттын баарын эметип, 2 күн биринде келип учурашып, ал жайды сурап эметет. Жерде иштеген кызматчылар, ашпозчулар бүт баары мындай өз ордунда, өз эмесинде баары таза, жакшы ойдогудай. Врачтар, немелер, медсестралар бүт баары аларда кам көрүп, өзүнүн кызматтарын так иштеп, ошентип турушат. Абдан жакшы мамиле жасашат. Мындан артык болбойт чындыгында. Агай, тамагыңыз таттуу болсун. Муздап кала электе сиз дагы тамагыңызды ичип алыңыз ысык кезинде. Ал эми биз азыр агай тамактангы чакты бул жактын жетекчилерине барып, Кубанычбек агай боюнча дагы сурап көрөлү. Анда биз кеттик. Биз башында баягы чыгармачылыкка көп аралашпагандыкыбы, биз котормочу экенин же бул Залкар котормочу катарында экенин биз билбептербиз. Бул үчүн биз кечирим сурадык агайдан. Баягы үйүндөгүлөр алып келип таштаганда эле мындай катардагы эле адамдай катары кабыл алганбыз. Жөнөкөй адамдыгын биз билдик. Бир обходто келе атсак, мындай шкафтын эле четине отуруп алып, өзү чыгармачылыгы менен алек болуп атыптыр. Анан агай эмнеге шкафтын четине отуруп алгансыз десем, мен столумда тиги холодильник туруп калыптыр деп көрсөтүп атат. Анан ошол замат биз эми столун бошотуп агайга мындай мүмкүнчүлүк түзүш керек деп мындай неме болдук да өзүбүз дагы. Бирок ошого чейин дагы агай айтпайт да, эметип, эми мен ал өзүмдүн ишимде, өзүмдүн кылып аткан жумушумда деп эле мен эмнеге башка бирөөлөргө ошонун эмем артышым керек дегендей эле мамиле кылып ошондой кылат да. Кубанычбек агай, ушул маектериңиздин биринде баягы тагдырыңыз оор болгонун айтып кейип келеткенсиз да. Негизи эле ал өзүңүздүн ырларыңызда жазылып, ал жакта да айтылып келеткен. Негизи эле ушул жан дүйнөңүздө, ичиңизде кандай көксөөлөр бар? Эми бул суроо сизге оор болушу мүмкүн. Албетте мен немем начар болуп калды да мындай. Башында эле немеси жолу кыйшык болчу дегендей. 6 кызым бар. 6 кыз албетте. Жүрүңүз. Энесинин тилин алат. Энесине жакын. Алар азыр чет мамлекетте. Улуу кыз биякта. Анан кийин мамилелер солгун. Энеси кандай десе ошондой дешет. Мен аларга керегим жок. Ошон үчүн могу жакта жүрөм. Бул согуш жака жүрмөк беле. Менин чыгармачылыгым менен аларга бир тийин. Кыздарыма дагы, аялыма дагы эчтеке ушул жака жеткизип коюшту. Улуу кыз да биякта жашайт небереси менен. Аларга менин керегим жок. Бияка жеткизип кутулуп калышты. Биякта мен эмне болуп атам? Башым монтип зыңылдап атабы? Дагы эмне болуп калат? Жок. Келиңиз бул жака отуруңуз. Мындай кыздардын. Мен душманга каалабайм мындай кыздарды. Кыздар боорукер болот деген ал болбогон эле сөз. Кыздардан ташпор нерсе жок. Мисалы меникичи. Алтоо гана. Бир телефон чалган жок. Болуптур алыстагылар. Мен аларды мага машина алып бергиле, мага үй алып бергиле деп чалсаң, мага курортко жибергиле деп чалсаң дагы жокмун. Алардын өз жайына койдум. Эч кыйнаган жокмун аларды. Бири мага момтеп неметип койгон жок. Ушул боорукерликпи? Ушул немеби? Ушуну мен
айтпаса жүрө бергенде өзүм күнөөлүү болуп калам да. Булакка окшоштурамын сени гүлүм, кулакка жагымдуу эң шаңдуу үнүң, күнүгө болоюнчу жаныңда мен, узакка калмайынча бүтүп күнүм. Анын эч чама жок, кайрылымда окуса болот. Мына гүлүм сени окшоштурамын булакка, үнүң шаңдуу эң жагымдуу кулакка, мен жаныңда болоюнчу күнүгө, күнүм бүтүп калмайынча узакка. Мындай бул ошону эле эмесе, мындай окуганда да бул. Мындай бияктан кээ бирөө окуй албайт да. Анан ошондой болот да, мына гүлүм сени окшоштурамын булакка. Булакка окшоштурамын сени гүлүм. Анан ушул экөөнү 2 буун чыкты. Экөө тең эми баарын окуп отурганда убакыт кетет. Эң биринчи башталганда эле мен ошо орусча жаздым да, орус жырлары жазып жүрүп, анан кийин шаарга келип бияктан жанагы жазуучулар менен аралашып, анан кийин жанагы улуу фантаст Бекенас Сартов деген бар, киши бар болчу. Абдан уюштургуч, мектеп басмасында эмесинде иштечү. Өзү жазуучу, фантаст, акын дагы өзү журналдан болот. Жакында эле ол жөнүндө эме болду, бери болду. Анан ошол абдан уюштургуч неме экен, ошонун ийримине катышып Тоо жылдызы деген. Мен ушуга чейин көрүп эле жүрөм, андай ийримди мен көрө элекмин. Эми укмуш болду да, ошол мага университет болду. Мен ал киши дагы каза болуп калды, эртеси эле 30 жашында. Бирок мен ал каза болгондон 10 жылдан ашык ошол эмеге барып жүрдүм, катышыпчы. Ал мага университет болду да. Мен өзүм жогорку жайларды окуган жокмун чындыгында. Неметкен жокмун. Аны мен чындыгын айтканда атайын эле окуган жокмун. Жогорку окуу жайларынчы. Мен момундай бир оюма келди да, ошону мен азыр өкүнөм да, бир чети тура эмес кылып турдум. Эмне эле тиги билимдүүлөр эле бирдемеге жетишет, бирдемени жазат, аны билимдүүлөр жетпейт бекен. Мен ошо билими албай туруп, мен билимсиз ушул билимдүүлөр жетпегенге жетем деген максат койдум да. Алтыга келем мартта. Ошого чейин жанагы катуу келишип, мына 2 жыл болуп калды. Котурмого кызыгып калган жаным 30 китеп котордум, атпайбы. Анан дагы котор. Болгондо да классика бар. Жөн эле майда чурдан урлар эмес, мына могу жерде азыр көрөсүңөр. Ала келбеди. Ошолорду которуп атпырым, кийин мээңди чарчатып коюп турдум. Бирок которгондо дагы жөн эле мындай, буну да сынчылар эмелерим айтат, өзүмдү мактаган эмес. Меники немесин окусаң дагы кээ бирөө айтат го, орусчадан которгон ал анчалык неме эмес, баягы сорпонун дегендей болот. Медальдын тескери жагы биягы эмес, биягы деген түрлүү нерселерди айтат экен. Мен эле кошулам. Бирок эгерде чындап берилип, ошону немесине жетем деп, ошого ыкыласың коюп, дилиңди коюп, бүт жаныңды арына ошентсең, жетсе болот экен. Мен өзүмдүн немемде көрдүм да, болот экен. Китепти көп окугандыктан башка элдердин жанагы ыр-түрлөрүн кыргызчага кээрип, ошон үчүн туюги деген, ал туюк деген сөз экен да. Анан кийин мен ал бир 5-10 чакты ырлар жазылды. Эми таңыдан эметип аткан. Анан кийин аны өздөштүрдүм. 20дан ашык, 30га жакын кыргыздын акындарын ушу алыкулан баштап, арасында орто моон, улуу моон, кичүү моон, жаңы баардыгын которуп даярдап койдум. Бирок аларды чыгара албай калдым. Дагы эле чыгара албайт, мына акчага байланыштуу. Өзүм момундай ден соолугум момундай болуп калды. Андан кийин акча каражат жок. Азыр ушул кезде мен дагы немени жазып атам, кыргыздын гимнин. Ошону өзгөртүп атышпайбы?
ошону биякта жөн эле жатып албай мен деле аракет жасайм. Келсе болсун албай кимдики эми бул эмесинен да эгерде жакшы болуп чыгып калса ажы эмес, жок эметпесе ажы эмес. Ал өзүңдүн дараметиңен жакшы нерсе чыккан жакшы да. Мисалы меники чыксын дегенде элбиз. Ушул жерден айта кетейин, мына котормочулук болгондон кийин биздин адабиятта котормочулук көп өнүкпөй атат. Мурун котормочулукка көп көңүл бөлүнүп, аларды сыйлап, аларды даңктап, алардын китептерин чыгарып, сыйлыктарын берип, чөйрөдө мындай эме уюштуруп, чөйрө мындай. Ошол жерден талкуу жүргүзүп, же болбосо ошол жөнүндө өзүнчө берүү болуп, ошонун атын чыгарып, таңазалап, мындай эмне кылып атканы мына силер келип атканда ушинтпесеңер мени ким билет, каяктан билет. Ошентет да. А бизде андай жок. Ал укул болсо ошол учурда оорукчал болгон, кан түкүрүп жүргөн, өлөрүн деле билген, өмүрү аз экенин билген, ошого карабай эрдиги, ошого карабай элге момунчалык улуу эмгектери жаратып, тилибизди байытып ушинтип кеткени бул чоң эрдик, баатырдык. Ооруп атып, эметип атып, караган жок да кан түкүрүп атып, эметип атып. Жолбарыс эген баатырды ал которбой эле 11 айдын ичинде кыргызча жазып ээргип туруп, өзүнүн дастанындай эле баягы Толбай Сунчуну жазгандай эле өзүнүн чыгармасындай которуп, убара болбой эле ээргип туруп, өзүнүн чыгармасындай эле сюжетин алып туруп, ал сюжет чындыгында шортаныкы да. Ошону алып туруп эле анан кийин кыргызча эркин которбой эле жазып салган, өзүнүн чыгармасындай. Ал укулдун бир гана мен немесине кошулбайм, эмесине жанагы поэманын атын туура эмес которгон да. Жолборс терисин кийген баатыр деп. Жолборс терисин эч качан кийбейт. Жаманган. Аны жөн эле жанына пулка сыяктуу жерине мынтип эметип коет, багы түшүп кетпесин. Жаз эмес. Анан кийин баатыр деген да туура эмес. Немени ылдыйлатып атат да, баатыр эмес. Тиги темир булчун киши да. Жолборстун жагын айырган, коркпогон, тайманбогон темир булчун неметкен ошондой баатырды эмени шерди баатыр кылып. Мен канча көп элдикин котордум да, ошондо эң негизи жанагы дүйнөлүк неме Кытайдын поэзиясын котордум, аябай кеңири жөн эле 5-6 ырым эмес. Көп 90дан ашык немелерин котордум. Ошонун ичинде Либонуку басымдуулук жасалат. Бир китеп толтурат. 90 ырым жалгыз Либонукун котордум. Жөн эле көмүскүдө жүрдүм. Менин момундай бакырап, аны көп эле киши билбейт. Баягы алкул айткандай мен керек болсо кошсом билбейт. Мен ким экенимди. Мени момундай бир жыйын болуп, момундай чакырып, же болбосо момундай келип телевидениеге тартып, радиодон көп сүйлөдүм.